Алыстан жакындан көрүп аткан биздин мекендештерге Машина Кейс каналы өз видеолорун тартууну улантууда. Жалпыңыздарга ассалам алейкум. 16 июль 2023 жыл, апта күнгө жекшемби, орус уналарын азыр сиздерге тартуулап көрсөтө берели. Бир четинен баштап дегендей, ВАЗ-2107 күмүш түстө 2011. Баасы канча болду? 270 000 сом. 4 алдыңкы дөңгөлөктөрү кышкы, арканкылары жайкы, 4 өн тең протекторлору жакшы абалда. 15 сурап көрөлүчү. 15 канча болуп атат экен? Баасы 100 000 сом. Боло турган колго тиер, э? Алдын кайнектер электро көтөргүчтө, бортовой компьютер жок экен, а? Отургучтардын жылытуусу жок экен. Так. 100 000 сом мына. 2006-15. Инжектор болот булар. Мына Кыргызстандын номеринде. Так, мо жерде 06'ını göre otamışım görsete önce. VAZ-2106. Kaç oldu otatken? 180 bin som. Gaz, benzin. Gaz barken da çabdağı. Gaz, benzin de. Машина кейджи. ВАЗ-2107 Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. 2008-16 инжектор 180 000 сом. Да 107. Бул да Россия темир номеринде. 2010-16 220 000 сом. Ноль алты канча деп атасыңар? Так, эси укуп атат экен. Мо 07'ни көрсөтө берейин. 2004 инжектор деп жазылып турат. Инжектор коюлган учурда 130 000 сом деп маалымат багасында жазылып турат. Мо 06'ны сурайлы. 06 канча болуп атат? 230 000. 1998. Көрүнүшү жакшы. Нива канча болуп атат экен? Баасы. 450 000, э? 450 000 дейт. 2008-17. Раптор покрытияда экен, Россия транзит номеринде. LED оптикалары, туманниктер дагы ошол LED окшойт линзаларда. Силер канча деп атасыңар? Баасы 500 000. 2010-17. Телефон номер канча? Телефон номер 552 80 57 80. Ушул номерге чалып бересиздер. Бул дагы LED фаралар Россия транзит номеринде. Ушундай куюлган дисктерде экен. Так, арканкы абалында көрсөтүп коеюн. Фаркоп бар. 2 Нива тең фаркоп бар экен. 4 дөңгөлөгү тең жайкы. Булар ошондо гидравлика болот, а? Жок, гидравлика жок. Жокпу? Гидравлика жок экен. Жок, 2010'дорда бар да гидравлика. Рулю жеңилби? Бурла ошо гидравлика ошонусун сурап атам да. 2007'ден башталат да өзү негизи гидравлика. Бул 2010'до бар, заводдо каралган. Транзит номердеги 07'ин көрсөтөйүн. Канча деп атасыңар? 200 000 сом. Эки миң он бир, бир алты. Евро ручкаларда экен. Могул жакта
Жигиттер суранып атат, көрсөтүп коёюн. 2008 1.6 180 000 сом. Машинанын чириги жок, улажайына жок. Чириги жок дейт. Не, бул жакта эле жүргөнбү же Россиядан алып келген? Эмнеде? Ошто эле жүргөн, Ноокатта. Ошто Ноокатта жүргөн дейт. Ага. Да. Так, анан ВАЗ-2107 2009 1.6 200 000 сом. Коробка 5 ступка экен. ВАЗ-2107 так, карбюратор экен. 2005 1.6. Баасын канча деп атасың? 180 000 сом. ВАЗ-2101 Россия транзит номеринде 1974 1.2. Оо, бул мындай караганда 50 жыл болоюн деп калган унаа экен. 22000 прады. Эгесин да бирде калбай экен. Мына отуруштарда өзүн заводской кожасында экен, а? Оо, башка кожасы да башка чыгармалат го. Оо, машина кейжик. Кудай бирса чыгат жакында. Оо, жигитти таанагандар салам айтпоола, комментарий жазыпоола. Кирип көргүлө. Рахмат, рахмат. Мынакей көрдүңүздөр. Поддержка берип коёюн. Рахмат, рахмат. Ушундай активдүү көрүшүлөрүңүз көп боло берсин. Демекчибиз, так, могу жерде 06 турат. Ушуну көрсөтөйүн. 1984 1.5 100 000 сом. 1.06 0.6 тартпа, аз тартылат дейсиңер. Көп эле тартып атам, билбейм. Ошон үчүн үзбөстөн видеону акырына чейин көрүп туруңуздар, ар бир моментти табылат. 180 000 сом ушул 0.6. 0.7 тартабыз, кудай бирсе. 0.7лерди тартпайын десем да тартабыз аны. Так, анан кийин дагы бир 0.6 турат. Канча болуп атат экен баасы? 230 000 сом. 1998 1.6. Так, анан мына жерде Нива. Нива 2006 1.7. 650 000 сом. Жок, көрүнүшү жакшы. Урбанга окшот. Урбан ака. Урбан элеби? Заводской урбанбы? Демечи, гидравлика жок а бирок. Барбы? 2007'den башталат эле болоюм да. Же койдурдуң беле? Койдурган экенсиңер а? Жакшы. Көрүнүшү бирок жакшы экен. Иванын көрүнүшү жакшы. Мындай повторитель поворота бар. Так, жабык экен а? Урбан жакшы. Кайсыл? Азыр жанынан өтүп атсак тартып коебуз а? О, болду. ВАЗ-2107 Россия транзит номеринде 4 дөңгөлөгү тең жайкы. Канча деп атасың? 320 000. 2010 1.6. Мына эсин байланыш номерлери. Оозекиде айтып коеюн, күндүн нуру тийип сиздерге камерага азыр мындай кээки сандар көрүнбөй калышы мүмкүн. 507 06 94 06 номеринде экен. Көрүнүшү жакшы бирок. Так. Күтөр эле. Ого. 06-да канадский вариант окшойт, а? Же койгонбу, канадский вариант кылганбы? 1994 1.5. Канча деп атат экен? 330 000. Жок, бул канадский вариант эмес, ошо айттым. Канадский вариант эмес, бирок коюлган экен бампер. Ушундай болуп. Так, мына Нивалард көрөлүчү. 2010 1.7.
300 bin som. Yere geldi, ne yapmış bunlar? Dağı Niva Urban. Kança da otası var? Bası 900 bin, 2015 1.6 900 bin son. Ооо, мынан карап коюңуздар. Байкап алыпбыз го бунда. 11-ди. УАЗ 2111. Искалары BMW-ники. Адашпасак. Я бул машина сатылабы өзү? Кимден экен? Сизденби? Канчада отасыз? 220 деп. 220 000. Жылы канча? 82. 1984. Так. Телефон номериңиз канча? 905. Канча? Плюс 7905. Плюс 7. Плюс 7. 701. 701. 91. 91. 13, 14. 13, 14. Бул ушул российский номер бу? Жок, Кыргызстан номери. О номер, а, ошондо туура талдап аласыздар. Азыр мага бир Россия, бир Кыргызстан номери деп адаштырып эме болуп калды. А так мына. Көрүп алыңыздар. Муну өзүңөр жасадыңарбы ушундай же орус жасап койдубу? Өзүм жасадым. Өзүңүз жасадыңызбы? Жакшы, жакшы. Башкача экен. Ушундай 11. Видеобузду эми жыйынтыктай берели. Азыр кийинки видеобуз болсо могул жакта турган Nexia, Labo, Damas, Avanta 1 чыгып калса Ланусторду тартып кетебиз. Бул видеобузга, кийинки видеолорубузга дагы лайк басып, комментарий жазганча көрүңүздөр.